Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге ХБКда жайгашкан, сатыла турган эки бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Мына, даяр, сонун ремонттагы болгон экен. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Сатылуучу бул эки бөлмөлүү квартира көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Баасы деле орто баада коюлуп атат. Видеонун аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, туугандар. Мен турган жер бул ХБК. Сатылуучу квартирабыз ушул 10 кабаттуу «Стимул» курулуш компаниясы курган, бүткөрүлгөн домдо жайгашкан, туугандар. Мына, көрүп атасыздарбы, сырткы фасаддары бүткөрүлгөн. Адамдар уже бул домдо кадимкидей ремонт кылып, кирип жашап аткан учур экен. Мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн. Мен турган жер бул ХБК. Салиева көчөсүнүн боюнда эле турам. Мына, могул жака 50 метр жүрсөңүздөр, Салиева көчөсү, сквер, сквердин аркы бети 27- мектеп болуп калат. Мектептин эле бет маңдайында, кудай буюрса, жашап каласыздар. Ориентирди сиздер ХБКда жайгашкан ушул Эмакомдун жаңы домун алсаңыздар болот, билесиздер, э. Ушул домдун эле жанында ушул «Стимул» курулуш компаниясы курган 10 кабаттуу домду көрө аласыздар. Адамдар уже ремонт кылып, кадимкидей жашап аткан учур экен. Так, бул ошондо, адашпасам, А блогу, анан могул жакта дагы Б блогу түшүп атат экен, туугандар, ушул эле компанияныкы. Сатылуучу квартирабыз, так, азыр ошондо биринчи подъездде, 10 кабаттуу домдун тогузунчу кабатында. Анан, туугандар, бул жерде ээси айтып атат, ушул домдун эле жанында беш частный садик, анан үч мектеп бар экен. Пешком эле барып келип тура бересиздер. Сатылуучу квартиранын эшигин ачып, кирип келе бересиздер. Экинчи, жок, эки бөлмөлүү квартира, жалпы аянты 67,5 квадрат метр, туугандар. Ремонттору дагы, мына, көрүп атасыздар, колдон келишинче сонун болгон, келип эле жашай бере турган квартиралардын бири. Жалпы аянтын айттым, 67,5 квадрат метр. Бул, менимче, бир спальный болуп калат. Ылдый тарабы ламинат, дубалдар, обой, потолоктору гипсокартон, натяжной сыяктуу болуп, кооздолуп жасалган. Мына, айнек терезелер пластик, отопление батарейкалары бар. Мына, планировкасы сквозной, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат, туугандар. Караңыздар, киргениңиздерде коридору деле кеңири экен, а. Мына, ушундай. Анан, туугандар, планировкасы сквозной. Сиздер болсо могул жактан ушу Касымбеков көчөсүн, запчасть базар тарапты карап отурсаңыздар болот. Так, бул ошондо родительский, ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Техпаспорттары болсо жакынкы күндөрдө, жакынкы айларда берилет экен. Бирок адамдар уже кадимкидей ремонт кылып жашап атат экен. Ремонт кылып коюптур көп эле, мындай айтканда. Кийин келип, көрүп, таанышып, маалымат алып кетесиздер. Бул зал, конок бөлмөсү. Мына, туугандар, отопление уже бар экен, көрдүңүздөр, э. Анан могул жактан балкон деле бар. Ушул жерден ХБК, Ошский район, бүт баардыгы ушул жерден көрүнүп турат. Анан могул жерден Сулайман тоо деле көрүнүп турат экен. Жакшы. Азыр дагы саат 10:30 болду, эртең менен күн тийип, жарык болуп турган учуру. Анан бул жагы балкону. Балкон тараптан кухняга деле кирип чыгып турсаңыздар болот. Ушундай. Так, мына. Биринчи комнатасын көргөзбөдүм. Так, бул жагы болсо кухнясы. Жеңелерибиздин экинчи офиси, мындай айтканда. Жакшы. Бул жактан дагы ошо мына мен жанагы айткан балконго түзмө түз чыгып турсаңыздар болот. Конок бөлмөсүнөн деле, кухнядан деле, кудай буюрса, чыга бересиздер балконго. Так, эми санузелдерин көргөзөйүн, анан баасын айтам, туугандар. Кыска кыска эле маалымат берип коеюн. Мына, вытяжка деле иштейт экен, раковина, анан ал жакта полочкалар бар экен, күзгүлөр бар экен, вытяжка деле иштеп атат. Баардыгы жакшы. Вешалкалар деле орнотуп коюптур, э, бир нерсе илгени. Так. Эми бул жагы, мына, ванна. Туугандар, эми баарыңыздарды кызыктырган баасын айтайын. Квадрат метр 67,5, баасы дагы 67,5га бааланды. 67 500 доллар. Анан кеми бар, туугандар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, өзүнө чалып, соодалашыңыздар, келип квартираны көрүп кетиңиздер. Техпаспорттары деле жакынкы күндөрдө, айларда берилет экен. Анан, туугандар, эң негизгиси, бул ушул домдун. Кызыл китеби бар экен, жеринин кызыл китеби бар экен. Азыркы учурда көп эле строй компанияларда кызыл китеби жок эле жерге барып үй, дом салып коюп атат, билип атасыздар э. Бул домдун жеринин кызыл китеби бар экен. Адамдар деле ремонт кылып, кадимкидей жашап атат. Кийин келип көрүп, таанышып кетесиздер. 67 500 доллар, анан кеми бар. Баарыңыздарга ийгилик.